Ассаламу алейкум, урматтуу көрүүчүлөр, кандайсыздар, амансыздарбы? Биз бүгүн Ош шаарындагы Жапалак оно базарындабыз. Биздин каналга подписаться кнопкасын басып, лайк басып койсоңуздар, баары сонун болот. Андан сырткары биздин каналдын комментарийге кандай машина көргүңүздөр келсе алам десеңиздер, жазып койсоңуздар, ошол машиналарды аракет кылабыз тартып бергени. Андай эмесе биз менен бирге болуңуздар. Mercedes Сешка чыгарылган жылы 1996, объёму 2 экен, коробка автомат, айтылыш баасы 240 000 сом. Toyota Avensis, чыгарылган жылы 2002, объём 1.8, коробка механика. Айтылыш баасы 360 000 сом экен. Кеми бар 360. 360дан кеми бар дейт. Универсал экен. Ички салонун көрсөтүп койнобу? Ички салону, чехол кийгизилген, кондиционери бар. Состояниясы жакшы экен. Ходовой жынган. Ходовойлору жакшы дейт. Айдалам көрөсүң десең. Бол, жок, болду. Ишенем оосуга. Honda Shuttle чыгарылган жылы 1995, объём 2.3, коробка автомат. Баасы 300 000 сом, кеми бар дейт. Байланыш номерлери. Ички салонун көрсөтүп койно. Ички салону пробеги 342 000 экен. Үч жүз миң сом. Митсубиси Каризма чыгарылган жылы 2001, объему 1.6 экен, коробка автомат. Айтылыш баасы 200 000 сом. Байланыш номерлери 774-54-52-54 экен. Ачык машинабы? Ачык. Көрсөтүп коеюн. Так, ички салону айтканыңыз келсин. Коробкасы автомат. Каризма сурагандар бар эле, ошону тартып берип атабыз. Канча чыкты ага? Базар 145 кечип. 145 бербедиңиз, а? 145 000 сурапты. Opel Astra чыгарылган жылы 1992, объёму 1.6 экен, коробка механика. Айтылыш баасы 90 000 сом. Байланыш номерлери 779-18-00-02 экен. Коробка моторлары жакшы дейт. Так, ички салону. Сау алейкум. Пробеги 298 000 экен. Lacetti чыгарылган жылы 2006, объём 1.6. Канча дедиңиз? 2006. Жок, жок, акчасы. Тыйыны канча тыйыны? 250 000 сом, а? Түшүп берет экен. Так, ички салонун көрүңүздөр. Чехол кийгизилген, кондиционерлери бар. Пробеги канча болду? Пробеги 180 экен. Hyundai Avanta 3 чыгарылган жылы 2003, объёму 2, коробка автомат. Баасы канча ага? 240. Айтылыш баасы 240 000 сом дейт. Так, ички салонун көрүп койлу.
полный электропакет, кожаный салон, коробкасын көрдіңіздер, автомат, кондиционер бар. Артқа көрініші. Мерседес Сешка чыгарылган жылы 1997, объем 1.8, коробка механика. Айтылыш баасы 270 000 сом. Байланыш номерлери. Так, ички салон көрсөңүздөр болот. Пробеги 496 000. Чок пул жоқ, но ол. О, жүгіле де отырады. Жақсы ағарылыр істер. Мерседес Сешка шығарылған жылы 2000, объем 2, коробка механика. Айтылыш басы 350 000 сом. Байланыш номерлері. Ички салон көрсөңүздөр болот. Ички салону. Honda Odyssey чыгарылган жылы 2000, объем 2-3. Коробка автомат. Айтылыш баасы 380 000 сом дейт. Так, ички салонун көрсөтүп коёюн. Автозапуск бар. Автозапускы бар экен. Сигнализациялары полный иштейт дейт. Мерседес Сешка ақ түсті, шығарылған жылы 1995, объем 2.2 екен. Коробка механика. Абмен универсалға дейді. Универсал машина болса, абмен қылсаңар болу өткен. Саулекум, мейчин көріп қойлы. Классик комплектация декен, а? Пробеги 350 000. Қанша отыр шында болыш? 60. 260 000, а? 260 000 дейт болушу. Toyota Avensis чыгарылган жылы 2001, объем 1.8, коробка механика. Айтылыш баасы 280 000 сом дейт. Так, ички салонун көрсөтүп коёюн. Ички салону. Кондиционерлери бар. Ички состояниясы жакшы эле. Passat B5 Plus чыгарылган жылы 2004, объеми 2 экен, турбина. Коробкасы автомат. Айтылыш баасы 320 000 сом. Так, ички салон көрсөңүздөр болот. Так, ички салону. Пробеги 269 000. Болуш канча болот экен? 300. 300 000 сом, а? Болушу 300 000 сом дейт. Volkswagen Venta. Чыгарылган жылы 1993. Объем 1.8. Коробка механика. Айтылыш баасы 150 000 сом. Абмен деле бар экен. Булар Вентасын берип,
Силердин машиналарга кош береткен. Эгер ошол машина жакса. Ассаламу алейкум, эсин көрсөтүп коюн. Эски салону. Пробеги 275 000. Кандай машина болуш керек эми? Же болору? Биз кош бере турган машина. Кош бере турган машина болуш керек. Кыскасы булар кош бериш керек экен да. Кош берип жакшыраак машина алабыз деп, бир чоңураак. Урматтуу көрүүчүлөр, ушул менен аралашуунун бөлүмү аяктады. Уландысы бар. Биз менен бирге болуңуздар, жакшы калыңыздар.